Саламатсыздарбы! Менин айылым көрсөтүүсү бул чыгарылышында те алыскы Алайкы өрөөнүнүн Терек айылына сапар тартты. Ажайып кооз жаратылышы тоолуу болгон Терек айылына кире бергенде эле өзүнө тартып турат. Айыл аралап баратып, тоо олтурган аксакалдарга кезигип калдым. Ошого маани бербей эле, койдун артынан, молдун артынан эле жүрө бериппиз да. Биз картошка эккен жокпуз го. Ошону айтам да. Картошка жебей эле өтпөдүк. Кийин бир картошка. Кийин бир картошка келип, анан барып калды. Окон классты бериш керек, бул эрте эле амалга келет. Күндөн мурун жетеби? Мынандай бала келет. Чакыргылачы, бери чоосун бала экен го. Кел, ой, кел, кел. Алейкум. Жакшы, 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 жакшы. Сонун отуруп калыптыр го. А, келин. Мейман бала окшойсуз. Ошондой мейман бала го, мейман бала. Жакшы, жакшы. Алыстан келген бала окшойт. Чоочун экен бул. Кандайсыздар, агалар? Жакшы? Жакшы, жакшы отурабыз. Кудайга шүгүр, жакшы. Бу жакшы. Бу каяктан келип калдың, балам? Биз Оштон келдик. ЭлТРден «Менин айылым» деген көрсөтүүдөн. Жакшы, жакшы. Жакшы. Айылыңыздарды кыдырып жүрүп, сиздерге жолугуп калбадымбы? Жакшы болду. Биз эми өзүбүзчө сен сүйлөшүп, маектешип отурдук элек. Агалар, отурсам болобу, отурсам? Отуруп, кел, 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 кел. Аксакалдардын ортосунда отуруп алайын. Жакшы, жакшы. Жакшы, сонун. Биздин айыл 200 жылдан бери өзгөрүлүп келатабыз. Мына мектебибиз бар, аянтчабыз бар, көчөбүздү кара, асфальт, жарашат, түп түз. «Жашасын Кыргызстан» деп жазып алыптыр сону кылып маңдайга, э. Ошону бир маал окуп Биздин коюп отурабыз. айылыбыздачы адамдар өтө ынтымак. Айылды кыдырып жүрүп, ушул Терек деген эмне үчүн Терек деп аталып калган бул айыл деп ошо таң калып жүрөм да. Ошо жөнүндө бир айтып бербейсиздерби? Бу Терек деп биздин ата бабалар ушу мындан ушу 500-600 жыл мурун келишкен экен ушул жака. Анан келип калып, анан ушу бизди ошол чоң бабаларыбыз бизди кара жылкы дейт. Ошо Байторунум деген атабыз келген экен ушул жака. Ошол келип, анан ушул өндүрлөрдү көрүп, жактырып, ошо төрт баласы бар экен, төрт баласына төрт өрөөндө энчилеген экен өзүнчө эле. Ушу мына бул жерде сен, бул жерде бул деп. Анан ушу Терек, мына Күйө Таш айылы дейбиз, мына Жаман Тал айылы дейбиз, Ой Тал дейбиз, ушулардын баарына ошо төрт баланы бөлүп эметкен экен деп, ушу жайгаштырган экен. Малды пулду болуп келген немелерди малы менен айдап. Анан бекер кара жылкы эмес да, ошо жылкысы көбүнөн келген да ошо. Анан бул жерде эме кылса, ушу чылк терек экен мына сай. Бүт эле буяка үстүнөн караса, бул төштүн түбүнө ушундайынан терек, кырчын ушундай турган экен. Анан ушунан мурун эле терекпи же ошолор койгон, ушу Терек деп коюптур да. Ушу терегин көбүнөн эле ушу Терек деп коюлган экен. Терекке бай аймак Терекке болгон бай экен да. аймак болгон экен ушу. Анан мына Жаман Тал ичибизде эле жалаң эле тал болгон экен. Аты Жалаң Тал Жаман Талыбыздын ичи. Анан кийин эле Жаман Тал болуп эле, бара бара тилди өзгөртүшүп эле эметип кетишкен да. Өзгөрүп кетет. Өзгөрүп кетишкен да. Ушундай болгон ушу теректин немеси, ушундай тарыхы ошо. Ооба, бул жерде ошондо кайсы уруунун элдери жашайт, Санжырага токтоло турган болсок? Санжырага токтоло турган болсок, бул жерге ушу бөрү уруусунун, бөрү адигинеден келет да. Бөрүдөн ушу кара жылкыбыз биз. Жана Байтору чоң атабыз ушу бай болгон экен, ушу миңдеген жылкылар болгон экен. Ошо киши ушу келип, анан ошонун жылкысын көрүп, жалаң кара жылкы болгон экен жылкысы. Ошонун эле бизди жалпы мындай эмебизден эле кара жылкы деп коет бизди. Айылдын элинин ынтымагы кандай анан? О, өтө зор. Биздин айылдын ынтымагы үлгү ала турган ынтымак. Биз эми алысыраактан баштайын. Биз кичине кезде мына азыркы Замирбек Төкмакыныбыз бар го, ушул бош болгон, ушул 18 жашында келген. Ошондо аттуу баштуу артисттер келип, ошондо баа берип кеткен. Биз кичине кезде Кыргызстанды түп кыдырдык, мындай ынтымак, мындай бир ууч болуп, койдун немесинде уюган элди көргөн эмеспиз деп. Ошол биздин салтыбыз, ошол ынтымакчылыгыбыз азыркыга чейин сакталууда. Биздин жаштар талаадабы, чет мамлекетте, мына жерде бир. Жумуш болсо, түп көтөрүлүп эле чыгып калабыз. Аксакалдар башы эле күндө бир маал мынантип маектешип, аксакалдар менен: «Тиги тоодон малыбыз келет, бияктан коюбуз, бияктан уюбуз келет, аны караганча балдар мал чогултат, аксакалдар мынантип кеп чогултабыз, өткөн кеткенди сүйлөшөбүз», ушинтип маектешип отурабуз эми. Ооба, негизинен турмуш тиричилик эмне менен өтөт? Мал менен да эми? Биздики негизинен мал чарбасы, төрт түлүктү толук кармайбыз. Ушул жерде айтып кете турган, бизде көйгөй клуб менен ушу детсадты жаңылап, жаңы типке куруп алсак деп, эми ошону көйгөй көтөрүп атабыз, аксакалдар. Эми Кудай Таала кайеринен айтар экен. Чейин ошону сүйлөшүп отурдуңуз. Ошону сүйлөшүп отурдук. Эми заманбап бир бала бакча болсо, анан заманбап клубубуз чоңураак болуп, азыр чоң артисттер келе баштабадыбы, ошолор бир жакшы концерт койгудай, кээде бала чака батпай калат да. Айылыңыздар ушу сонун өнүгүп келатыптыр, э? Кудай кааласа. Алмаштырбай турган болуп. Жок, жакында ошо кеткендер келеби деп айтабыз. О, миграция, ички миграциялар келет го буюрса. Аксакалдар өздөрү да ошо көздөрүн салып атат, айыл өнүгүп кетти деп. Өнүксүн, көз тийбесин, айылыбыз жакшы. Анда ооба, мага уруксат бериңиздер, бир бата бериңиздер, э. Э, балам, биздин ушунчалык дүркүрөп аялдардыга келип кыдырып, бизден кабар алганың үчүн чоң рахмат. Пенсияны көбөйтүп атат, балдарды багып атат, мектеп салып атат, өнүгүү чоң эле болуп атат. Ушул үчүн эми дайыма биз бактылуу жашайлы, гүлдөйлү, Кыргызстан дайыма бактылуу болсун. Терек айылы Ош облусунун Кара Кулжа районунда жайгашкан. Айылда башта 225 түтүн болсо, ички миграциянын айынан учурда 125 түтүн, 1300дүн тегерегинде калк жашайт. Айылдык мектеп, бала бакча, китепкана, ФАП, мечит жана маданият үйү бар. Бул айылда апалар илгертен бери колдонуп келе жаткан ууз чеберчиликтин баардык түрү менен алек болушат. Азыр биз мынау Алайкы Өрөөнүн Терек деген айылында ушу апалар мынтип жакшынакай болуп чырдак токуп аткан жерине туш болуп калдык. Азыр бул жакта Чыныбү деген апабыз ушу баарын айтып берем деп атат. Апа, бул шырдак эми кыргыздын илгертен бери колдонуп келаткан улуттук буюмдардын бири да, э? Ушу кыргыз элибиздин барктуу, баалуу буюмдары болгондо, бул шырдак деген койдун жүнүнөн жасалат, баардыгы бүт натуральный. Ошо чоң эне, чоң аталарыбыздын жолун жолдоп, ушулардын урпактарына үйрөтүп, мына өзүбүздүн да мына жаштарга үйрөтүп, ушул нерселерди, ушул иштерди ушинтип жасап келатабыз. Биз 2016-жылы тарых маданият жылында уюшулганбыз, ажарлуу айымдар болуп. Ошондон бери ушинтип чогулуп алып, ушундай шырдак, кол өнөрчүлүк боюнча көп буюмдарды жасап келатабыз. Курак жасайбыз, ушуга окшогон шырдактарды мына жаштарга үйрөтөбүз, бизден кийинкилер да ушулар улап кеткидей болсун деп. Анан бир эле шырдак эмес, мындай курак кураганга дагы үйрөнүп, ушу чогулуп алып, баардыгыбыз ошолорду жасайбыз. Анан мына тери буюмдарды жасайбыз, постель кылып. Илгери астыларына салып, постель кылып, жылуу деп жасап келишкен ошолорду салып. Биз дагы ушуларды унутпаш үчүн ушу балдарыбызга ушуларды үйрөтүп, келиндерибизге үйрөтүп, жакшы немелерди, өнөрлөрдү келатабыз, ата бабалардын жолдорун улап. Анан биздин жашообузда эми жалаң эле ушу шырдак, өзүбүздүн тиешелүү буюмдарды жасайбыз көбүнчө. Бир эле шырдак эмес, балдарыбыз деле түрлүү немелерди жасашат, кол өнөрчүлүк боюнча, така пака, мындай темир, жыгач бугач усталар боюнча ушундайларды жасайт. Анан мындай өрмөктөрүбүз бар, сого турган, буларды да ошо жаштарга үйрөтөбүз. Келечекте ушулар өздөрүнөн кийинки муундарга да калтырып, үйрөтүп кеткидей кылып. Эне, ушул шырдакты, мынау ии кийүү, курак куроо дегендерди азыркы ушул кыз келиндер бир кызыгып үйрөнүп атышабы? Азыркы эми ошо жаштардын көпчүлүгү азыр заманыбызга жараша үйрөнүп атышат. Ушуну үйрөнөлү, ушуну билип алалы деп, биздин эми айыл жеринде ушундай иштерге жакшы кызыгышат биздин жаштар, келиндер, кыздар. Ушу биз мага үйрөтүңүздөр, мынтиңиздер деп улуулардан неме сурап турушат, үйрөнүшөт. Ооба, курак боюнча деле жакшы. Бул шырдакты шырып эле отура бербестен, анча мынча кыңгырап ырдап да койсоңуздар керек. Ооба. Мына эми кайын ушул ошо шырдак жөнүндө ошо бир ыр бар да, ана Сооронбай абабыздын ошону, ооба, айтты да, айтып. Мен ошо Чыныбүбү апабыздын сөзүн улап, ууз айымдарынын шырдагынын артыкчылыгын, көркөмдүгүн даңазалап, Баатыр акын агабыз ушул ырды ырдап кеткен, айтып кеткен, жазып кеткен экен. Ошону мен айтып берип коеюн. Көргөндө Алайкунун шырдактарын, көзүм да, көңүлүм да жыргаганын сездим мен. Сыйкыр колдуу чебер уздар, түшүндүм ийне менен ыр жазганын. Мен угуп анда кооз ыр жатканын, мен байкап анда күүнүн ыргактарын, уялып бутум менен баспай турам ажайып Алайкунун шырдактарын. Сонун, керемет чыгарма, э, кандай сонун! Боз үйдүн кийизине мынаны оң буроо эшебиз, сол буроо эшебиз, үзүктүн чекесин бекиткенге ушу оң буроо, сол буроо кылып эшип, ушуну эшип жасайбыз мынандай кылып, балам. Мынантип үзүктүн этектерин, чекелерин ушу менен мындай оң эшебиз. Мына муну оң эшкен дейт. Мына буягын кайра мынтип сол эшет, мындай кылып, мындай. Бул эмненин кылынан, энеке? Бул тайдын кылынан. Жылкы малдын. Жылкы малдын кылынан. Анан ошону оң менен солду беттегенде мынандай жакшына өң түшөт да, мынандай кылып. Анан ошо боз үйдүн чекесин бекитебиз ушуну менен боз үйдүн. Атка чылбыр кылабыз, ат аркандай турганга аркан эшебиз ушул кылдар менен. Мынаны ошо атка килем деп коет, ошо атка тартылат. Жанагы басмайыл десеңиз. Аттын басмайылы. Сонун го бул, аябай сонун. Ушулардан бери согуп неме кылганбыз. Колуңуз менен жасагансызбы? Ооба. Абдан сонун экен да. Бул колдонуп эле окшойт. Жок, колдонулган, колдонулуп тагылган. Эми муну аябай токпойт, мааракелерге барганда тартынып тогулат, той мааракелерге барганда. Бул атты дагы жасалгалайт. Жасалгалайт да. Кооздукка деңиз. Кооздукка. Кыргыз ар тараптан. Ар тараптан барбыз да эми, кудай кааласа, кооздоп минебиз да, ооба. Сонун. Баягы ат сыйлаган жөө баспайт дейт го. Ушу мына кыргыз той мааракелерге барганда мына басмайылынан бери мынтип бул аттарды кооздоп алып той мааракеге барган өзүнчө бир керемет болсо керек. Азыр эми ушулар калып атат да. Азыр бир үйдө бир ат болсо эптеп сүйүнөт элек. Азыр бир үйдө бирдеме, экиде машина болуп калып атпайбы, булар калып атпайбы. Сонун айтасыз. Шырдак токуу бул ушул улуттук баалуулуктарды колдонуу менен бирге биздин өзүбүздүн ушул айылдын маданиятын өстүрүп, ырдап да калабыз деп атпайсыздарбы. Бир ушу көрүүчүлөрүбүзгө бир жакшынакай кылып бир ырдап бербейсиздерби чогуу, э? Ооба, ырдап бербейин, ырдабайын. Айланасы тор курчаган, кайда жүрсөң эстен чыкпаган биздин айыл жердин сулуусу. Жылда барсам, жылда суктанам биздин айыл жердин сулуусу. Жылда барсам, жылда суктанам биздин айыл, биздин сүйүүбүз, береке күч тоодой үйүбүз. Айланайын менин айылым, жүрөк жагат сүйүүбүз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиздер. Жакшысыздарбы? Жакшы. Тынчсыздарбы? Келип калыпсыздар, а? Келип. Жакшы келип алыңыздарбы? Бул айылдан кеп уктум, бул айылда жалгыз эле. Ушу сизди механик деди го. А, кудайга шүгүр, ошо элдин уулу болуп жүрөбүз. Ошо элдин уулу болуп, элдин кызматындабыз. Айылда машиналар бүт орустун машинасын оңдойбуз. Конокко келип калган анча мынча жеңил машиналар келип калат, бузулуп калат жолдо. Барып аларды оңдойбуз. Ушу элдин уулу болуп эле жүрөбүз. Чыга бериң. Бул орустун машинасы, бул алайкы үчүн танка кылып эле чыгарган жаныбар бунучу. Неси бузулуптур эми? Буну жазда моторун бастым эле. Ошо клапанын териш керек эле эми. Ошо клапанын ачып аттым эле да. Клапанын терип берейин деп. Жакшы. Бул айылда жападан жалгыз эми кадыр барктуу уста сиз экенсиз да. Эми баягы элдин уулу болуп жүрөбүз эми. Иште кыбыр кыбыр болуп. Мага кызык болуп атат да. Жалпы эсептейсизби, канча унаа оңдодуңуз? Көп эле болуп кетти эми. Эсеби жок, а? Көп эле. 20дан деле көп. Күнүнө үч төрт машина оңдойм. Эми биздин тиричилик ошол, бала чаканы ошо менен багабыз. Тиричилик ошол эми. Атыңыз ким эле? Эркебай дедиби? Эркебай. Бул унааны оңдобосоңуз, бул айылдагылар шаарга түшө албай калса керек, а? Эми подъемду тартпай калат, анан бензин расход болот. Ушу мотордун күчү ушул, клапандарын жакшы терип койсоң, забулдап, жакшы жымылдап жүрүп турат. Клиенттерди да жолго таштабайт. Жардамчыңыз жокпу? Жардамчым бар эле, ал бир жагына кетип калды окшойт азыр. Келиңиз, мен жардам берейин анда. Эмнеси? Анда азыр мына крышкасын ачып аттым эле эми. Силер эми май болуп каласыңар эми. Өзүм эле алып келди, бир күлүшүп турат, ошону алып берип. Мага да үйрөткөнчү. Жакшы. Буну ачыш керек экен, а? Ооба, ошо. Ошону ачыш керек. Буюрса, бүгүн оңдоп бере аласызбы буну эми? Кудай кааласа, жарым саатка жетпей нардан бери оңдоп берип коем. Профессионал болуп кетипсиз да. Кудайга шүгүр, эми өзү автослесарь окугам. Ошто жакы 16-лицей деп ХБКда. Ошо автослесарь дегенде моторист болуп чыкканмын. Кызыл диплом менен бүткөнмүн. Охо. Кудайга шүгүр, эми баягы көчүктөн кичине домкрат жок. Ошо көчүктөн домкрат болсо, эми баягы Ошко барып деле, Бишкекке барып деле иштегенге, кудайга шүгүр, эми шартка байланыштуу айылда машиналарды оңдоп атабыз эми. Жакшы. Азыр эми суук келип калды, азыр антиприз кылып бер деген, азыр бүт машиналар, орустун машинасы көбүнчө эле суу менен жүрөт. Мындай суу менен. Анан булардын эме кылып, мына патрубкаларын бүт жаңылап, антиприз кылып жасап беребиз. Кышкыга. Кышкыга термостат эмелерин бүт коюп. Анан бул орустун машинасынын моторунан баштап, мына радиатордон баштайын, радиаторду олобо жасагандан баштап күлүшчүлдөн чыгып кетебиз. Оху. Радиатордон баштап алдын айтып коеюн. Эми кудай сактасын, баягы кичине момук сомук же дубал субал сүзүп алган машиналар болуп калат эми. Тарткылык болуп калат. Алардын кузовтарынан бери оңдоп коебуз, бирок краска чачып бере албайбыз, ачыгын айтканда. Ал инструменткабыз жок. Андайын деле алайын деп аткан. Андай ойлор бар. Кудай кааласа, мына бул жерге мына Нива турат. Бунун эгеси тойго кетти эле. Тойдон келсе анан жүргүзүп кетет. Бунун моторун дагы ачып жаап, спокойно кылып койдук эле. Оңдоп бердиңиз. Менимче, тойго кеткен бойдон акчасын бере элек окшойт сизге. Акчасын бере элек деле, ошо тойго кеткен боюнча келе элек. Жакшы. Эми тойдон келсе берет. Аңдыгы атайын унаа оңдой турган кылып өзүңүз кылып алган окшойсуз. Буну дагы жалгыз бой эптеп. Сүйлөшө бериңиз. Коюп туралы эми. Унаам бузулуп калды деп чалып атабы деп атпаймынбы? Эми ушундай көп чалат. Түнкү саат 2-3төрдө да чалат. Жолдо калдык, келип кете кал деп. Аларына барып оңдоп бересиз. Оңдоп беребиз колдон келишинче. Бул Япошкалардан бери кудайга шүгүр, орустун эле машинасы эмес. Азыркы иномаркаларды оңдоп атасызбы? Ооба. Заманбап. Ооба. Ошо орустун машинасы жана ЗИЛ, Урал, жана КамАЗ. Бүт колдон келет, жасай беребиз. Эми сизге азыр эми бул үйүңүздү эле чакан кылып, Ооба. ачык жерде оңдой турбайсызбы? Ооба, эми мына жерде эми кичине жаап. Сонун сервис кылышыңыз керек экен да бул жерге. Ылдый жактыкындай кылып жабайын деп аттым эле, эми чөнтөккө келип такалып туруп калат экенбиз. Эми секиндик менен болор эми. Болот, бул жерин пландаштырып атат. Ооба, эми ошо мына жерлерди ошо пландаштырып жасап. Бул жакта бүт эле УАЗ айдашат экен да? Бул жакта, Алайкуда көбүнчө эле Алайкунун жиби хаммери ушул УАЗ да. ЗАГСка да УАЗ менен чыгышат. Эркек аке, менин угушумча, азыркы баягы 5-7, 4-7 деген джиптерден баягы качып, кайра УАЗ алып атат деп угуп калдым да бул жактагылар. Ооба, УАЗ эми бир оңдоп койсоң, бул жаныбар орустун машинасы, көп бузула да бербейт. Бузулуп калса, зы менен чырмап да кетип калган бир жерге жетип аласың да. Жаныбарынын бир жери ушул жакшы да. Тартып туруп, менен байлап деген. Ал япондун машинасы только сүдүрөт менче болбойт да кээде. Жүктөп кетиш керек. Жүктөп кетесиң, ошондой варианттар болуп калат. Бул орустун машинасы, Алайкуга өзү орустар бизге танк эле кылып чыгарып берген өзүчө, кышы жай. Короңузга кирип келатып, УАЗга мала байлап коесуз го. Аны жазган мал ал машина менен эме кылабыз, аны да көрсөтүп берейинби? Мына кое турайын азыр. Ошону көрсөтпөйсүзбү, эмнеге УАЗга мала байлап койгон деп? Аны да көрсөтүп берейин. Бул мала менен, бул УАЗ менен жазга мал багып, кош айдак болот. Мына Алайкудачы тракторлор айдайт, уруктарын себет, биз мала кылып беребиз. УАЗ менен үч мала куруп, 1 гектар жерди бир саатка жетпей тартабыз. УАЗ иштейби? УАЗ иштейт. Буну баягы көтөрүш керек го баягы трактор. Жок, бул трактордон да күчтүү кылып буруп коебуз. Загон бар, сегиз кылып жазып тарта беребиз. 8-март кылып тең. 8-март болуп кете берет бул жагы. Жакшы. Ошо УАЗдын бир жери ушунусу жакшы болуп атат. Ошо Алайкуда баардыгы ушу УАЗ менен мала тартып, кош айдап, гравелди да, чөп жыйнаган гравелди да куруп алып, ошо менен да чөп жыйнап атат. Тиги кырларда. Ооба, анан прицеп болуп алып, ага чөп ташып алып келип, УАЗдын кызматы көп эле, кудайга шүгүр, жаман эмес. Иштин баарын УАЗ кылат экен да. Бизге эми баягы 500 миңдик УАЗ эмес, бир 100 миң, 150 миңдик УАЗдар, 150 миңдик УАЗдар мощный кызмат кылат да. Баягы рабочийга сонун кызмат кылат. Анан берки абдан кымбаттары сал аяйсың, чийилип калат деп, аны менен такси кылганга туура келет. Ал шаарга барганда. Шаарга. Сонун. Жакшы. Экөөбү, мен айрыкча мынаны көрүп аябай таң калдым, урматтуу көрүүчүлөр. Мына УАЗга маланы чиркеп коюптур. Ушу менен эрте жазда негизги тиричиликти ушул иш кылат экен да. Абдан мындай таң калыштуу, бул айылдын элине таң калып атам. Айрыкча Эркебай агага, бул айылда жалгыз ушу унааларды оңдоп уста экен, колунан көрү төгүлгөн. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Алидейбиз. Ушу баягы сиз бат баттан келген унааларды оңдоп турсаңыз. Кудайга шүгүр. Айылдын ичинде кан жүгүрүп турат дегендей, э? Туура, ооба. Элди зарыктырбай эле оңдоп атабыз эми, кудайга шүгүр, батасын алып атабыз, акчасын алып атабыз эми, тиричилик ошол, ооба. Ишиңизге ийгилик. Ооба. Сиз иштен да кармап койдум окшойт. Беймарал эми силер үчүн, ооба. Бүтүрбөпсүң го деп жүрбөсүн. Ооба, ал бат эле болот. Рахмат, силер дагы куш келипсиңер ошо, рахмат. Болуптур, тынч болуңуз. Ооба, болуп тургула, ооба. Жашоочулар айылды экиге бөлүшөт: Терек жана Чат деп. Бирок экөө биригип, Терек деген статустагы айыл. Жолдо барасаң, жолуккан кишиңдин бүт эле баары четинен ырчы, таланттуу келишет. Ушул айылда жашайсызбы? Ооба, ушул айылда жашайбыз. Жакшы. Ушу менин айылым деген көрсөтүүнү тартып жүрөбүз. Жакшы. Айылыңыздар сонун экен, Ооба, кооз, жакты. Ильяс, бир келип калсаң, бир айылдын ырып эле окуп коелу. Ырыңыз барбы? Бир окуп бербейсизби? Кандай ыр бул? Айыл жөнүндө. О, өзүңүз жазгансызбы? Өзүбүз жазганбыз да. Сонун. Ырларыңыз барбы дагы башка? Бар. Үйдө тетекте жазып койгонмун. Анан мына телефонго баягы жаза калдым эле да. Угуп калып деңиз, э? Туш келип калыпсыз да. Ооба да. Анда айыл жөнүндө болсо бир окуп бербейсизби? Биздин айыл Алай-Куда жайгашкан, анык сонун Терек айыл аталган. Билген жанга таланттарды чыгарып, Жеңишбек, Шайырбек агаларым мырдаган. Биздин айыл дарыясы агылган, бар тарабы арча кайың жыттанган, тегереги бүт кооздукка бөлөнүп, тоолорунда кекилик, улар куштар сайраган. Биз жашаган айылыбыз Терегим, бир өзүндө жашап жүргөн мезгилим, не бир түркүн кооздукту тартуулап, айылым бир өзүңдөн тузун таттым мезгилдин. Айылым алтын уям, бешигим, арзуу кылам ырым сага белегим, ата журт деп эрдик кылсам дайыма, айылым деп соккон жүрөк экенин. Сонун. Атыңыз ким? Тимурлан. Темирлан? Темирлан ага, бул ырларыңызды китеп кылып чыгарышыңыз керек экен да. Буюрса, ниет кылып атабыз китеп кылганга. Сонун. Бул айыл керемет болсо керек, э? А, керемет, жакшы. Айылда кечкурун антип отурган, малдарды мал келип берип отурган жакшы да. Жыргап деңиз, э? Жакшы. Айыл жакшы керек силерге. Жакты бизге, айыл. Жакшы. Кыдырып жүрөбүз. Кыдырып, жакшы жактан тартка ушинтип келип тартып туруп, а. Чоң рахмат ушу келгениңерге. Сонун. Ылдый жөнөдүңүзбү? Ооба, ылдый жөнөп. Азыр айылдын кечинде сонун керемет жагдайга туш болдум. Өзүңүздөр деле күбө болуңуздар. Бул жакта ушундай кечинде кезүү деп коет экен, мал кезек. Азыр ушул жерде мына төрт көчөдөн өздөрүнө тиешелүү койлорду бөлүп алышат экен, бөлөк бөлөк деп. Кой, эчки, кыскасы, мындай азыр кызуу турмуш жүрүп атат. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жакшы. Кезүүнү бөлүп. Э, кезүүнү бөлүп атабыз. Койлоруңуз түгөл бекен? Эми толуктайбыз да. Э, ассалому алейкум. Э, бул адашып кетпи? Ассалому алейкум. Кандайсыздар? О, сон. Бул кезек кезек менен карайсыздарбы? Мындай биздин турмуш, алайкун турмушу мындай кезек кезеги менен карайбыз. Маале маале болуп, мындан нары бир маалебиз. 12 кезүү болдук. Жакында эле алып келдик. Буга чейин тоодо болуп жүргөн. Жакшы. Азыр эми келип алып кезек кезек менен бүгүн бул киши кайтарды, эртең мен кайтарам. Тайыр кайтарат. А, бул жак киши бүгүн кайтарды. Кайтарып келди ушундай. Ассалому алейкум. Аба, кандайсыз? О, күнүңүз кандай өттү анан, аба? Сонунбу? Аба да жакшы, күн жылуу. Аба ырайы жакшы болду. Күн жылуу болду. Койлорду түгөл эле кайтарып келдиңизби? Түгөл дейт да азыр. А жок болуп калса эмне дейсиз? Жок болсо, бири биринен сураштырабыз, табабыз. Жоголбосо керек айылда, э? Кайтарып жүрбөйбүз. Кайсы жака кайтардыңыз? О, эң алыстагы Жамбулак, Кургак бел деген жерлерге. Алыспы? Алыс. Өтө эле, э? Эртең менен канчада айдап чыгып кетесиздер? Саат 8де. 8де. 6да келебиз. Жакшы. Жакшы, рахмат. Чарчабадыңызбы? Эмнеге чарчайт? Ачча. Жакшы, ушу кыргыздардыкы ушул да. Жакшы. Сези кош айдагы. Кой кайтарып. Сон. Баардыгы ушу малдарын бөлүп бөлүп кирип кетишет экен да. Азыр. Макул, аба, жакшы эс алыңыз эми. Болуптур. Сонун керемет. Азыр бул жерде батыраган койлорду, эчкилерди көрүп, өзүмчө өзүмдүн да жаштыгым, кичинекей кезимди элестетип кеттим. Бул жакта ошол нерсе дагы эле сакталып калыптыр. Азыр абабыз бир 500дөй, 600дөй койду тээ алыскы жакка кайтарып, кайрадан ушу ээлерине бөлүштүрүп, эс алганы барып атам деп кетти. Сон. Айылдын кечи деп коет го буну. Аба, койлоруңуз түгөл бекен? Таң азыр эсептейбиз. Жакшыбы? Жакшы. Жакшыбы? Сон. Оо. Эми түгөлдөйбүз да. Азаматтар. Сонун. Койлор семиз экен, а? Түгел эле экен. 32, э? 32 жаныңыз бар экен да, э? Кой, эчки биригип. Эчки башка. А, эчки башкабы? Койдун өзү. Эчкини эсептебейсизби эмне? Эчкини өзүнчө эсептеп коет. Койго качпайт. Алба айтып калат го, бул койго эчкини кошуп багыш керек дейт. Анын өзүнүн сыры барбы эмне? Эми аралаштырып бага беришет да. Баягы койдун кашаасы эчки дегенде илгеркиден сөзү бар да. Ал чөптүн кашаасы саман деп илгери айткан. Отундуку көң деп. Олардын да кашаасы бар. Анан койду көп сойбойт да, эчкини соет да мындай. Анча мынча немелерге. Жеңилирээк. Жеңил да. Жеңил да, жеңил. Ошондой кылат да. Койлор быйыл семиз экен, а? Да деле да. Сиздин коюңуз түгөл экен, а? Болуп туруп. Болуп туруп. Жай баракат. Жакшы бар. Жай баракат эс алыңыз. Ишиңер ийгиликтүү болсун го. Эрмек ака, кантиңиз? Жакшы, жакшы, рахмат. Сыртка чыктыңызбы? Да, сыртка чыкты азыр. Ордо замен болду азыр бирөөчү. Жакшы. Бул кичи футбол аянтчасы сонун болуп бүтүптүр да. Ооба. Күндө кечин ойнойсуздарбы? Кудай кааласа, ошо күнү болот. Бул кичи футбол аянтчасын кудай былтыры 1985-жылкы балдардын демилгеси менен ушул атайын балдар демилге кылып, жаштар ушу спорт менен алек бололу, спорт ден соолуктун булагы деген темада ушинтип атайын спорт салып берди, спорт площадка салып берди. Ошо балдарга биринчиден ошо 1985-жылы туулган ушу Терек айылынын балдарына чоң рахмат. Ушул жердин эле балдары. Ошол жердин айылдын балдары, рахмат. Атайын колдору менен кылышканбы? Өздөрүнүн атайын проекти болуп, проект жазып, ушуларга өздүк салымын кошуп, атайын салып берди. 1985-жылдары баягы кезекти оюнду берген. Биз ошону өткөрүп атабыз. Ошо 1988-жылкы балдар дагы бүгүн өткөрүп аткан. Байгеңиздер бар. Байгебиз бар. Атайын сиздер да ошол мезгилге келип калыпсыздар. Силерге дагы рахмат. Ошол кезде келип заказной болгондой болуп калды да биягычы. Эң сонун, азыр кечинде бул айылда жүрүп, жанагы кой кезүүнү узатып койсом эле көчөдөгүлөр айтып калды, ушул биздин кичи футбол аянтчабызда сонун кечинде мелдеш болот. Келгиле дегенен азыр бул жака келдик элек. Азыр Эрмек агабыз да бизди бир командага бөлдү. Ошолор менен чогуу оюн куруп, балким байгеңизди биз утуп кетебиз. Может, утуп кетишибиз керек да. Азыр баягы спортто күч атасын тааныбайт дейт. Азырчы күчтүүсү жеңет. Анда кезек келгенде айтып коесуз. Кезек келди азыр. Ооба, даярдап формаңыздарды кийип туруңуздар, азыр кезек келгенде айтып коебуз, а? Эки команда тең ойноп атат. Буюрса, жеңиш биз тарапта деп ойлойм. Урматтуу көрүүчүлөр, бул айылда бир күн кечки аябай сонун кызыктарга туш болдум. Мен сиздер менен коштошуп калам. Кийинки көрсөтүүдө көрүшкөнчө аман болуңуздар. А мен командама жардам берейин, футбол ойнойлу. Бар болуңуздар. Ашыр, ашыр! Ашыр!